Бишкек шаардык номер 6-чы көп тармактуу клиникалык ооруканасынын аймагына кошумча оорукана курулат. Саламаттык сактоо министрлигинин убактылуу милдетин аткаруучу Жаркынбек Касымбековдун айтымында 75 орундуу заманбап медициналык жабдуулар орнотулган 3 кабаттуу имарат курулат. Анда оорукананын негизги бөлүгүн хирургия жана кайра жандандыруу бөлүмдөрү түзөөрү пландалууда. Курулуш иштери Катар мамлекети тарабынан каржыланат, жалпысынан 1 миллион долларга жакын каражат бөлүнүп, тийиштүү документтерге кол коюлгандыгы маалым болду.